Жаз жай мезгилинде эл арасында көп кезиккен оорулардын бири ич өткөк оорусу. Дал мына ушул ич өткөк оорусуна биз анчейин көңүл бурбаганыбыз менен балдар арасында көп кездешип, алар үчүн алардын ден соолугу үчүн кооптуу деп аталат. Бүгүн чыгарылышыбызда биз диарея оорусу жөнүндө маалымат берип, дарыгерлер сиздерге кеңеш берет. Саламатсыздарбы, ден соолук программасы кайрадан түз эфирде ЛТР каналында. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу эле көрүүчүлөр, бүгүнкү тема боюнча эгерде сизде да кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыз болот. Байланыштын телефондору 0382-22 код аркылуу 557-32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508-87-88-97 номери. Анда сиздердин жана биздин суроолорго жооп берүү үчүн студиябызга тайын адистер келген. Мен сиздерге тааныштырсам. Умида Худайбердиева Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын жандандыруу бөлүмүнүн башчысы. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Элнура Жумашева Санжар Данияров атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык илим изилдөө жана кайра даярдоо академиясынын окутуучусу, педиатр, дарыгер. Саламатсыздарбы. Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач бүгүнкү тема боюнча айтып берсеңиздер, дал ушул ич өткөк оорусу бул кандай оору? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу коллегам. Мен кыска маалымат берип коеюн ич өткөк или же диарея жөнүндө. Диарея оорусу бул аябай көп кездешип турган оору. Жугуштуу оорулардын ичинен биринчи орунду алат деп койсок болот. Аябай көп жаш балдарда кездешет жай и жаз мезгилинде. Бул ич өткөк деп эмнени айтабыз биз? Ич өткөк деген оору бул бир сутка ичинде 3-4 же 5 жолдон аябай суу ичи келе турган болсо, бир сутканын ичинде 4 же 5 жолу, ошону биз ич өткөк деп айтабыз. Ич өткөктүн эми түрлөрү аябай көп. Эң негизгиси бул биз бактериялар айтып коебуз эле же микробтор кездешет. Бул эки микробду айтып койсом болот, бул бактерия менен вирустар. Азыр эң көп кездешип турган учурда бизде көбүнчө вирустар кездешип атат. Жай жаз мезгили деп айтып эмне үчүн? Эң негизги бул антисанитария деп койсок болот, а? Өздүк гигиенаны сактабаганан жаш балдарда көп кездешет бул. Колду жуубастан, мөмө жемиштерди аябай көп пушуп аткан маал болуп аткан, кездешип аткан ошол маалда биз көп учурайбыз. Жакшы, анан бул ич өткөк оорусу эл арасында дедик, анан ошол эле учурда балдар арасында көп кезигет деп айтып өттүк да. Ошол боюнча эмне үчүн балдар көп чалдыгат? Саламатсыздарбы. Өзү негизи адам баласында ден соолугу туура тамактануу менен көз каранды да. Адам канчалык туура тамактанып, витаминге бай азык заттар менен тамактанса, ал күнүмдүк жашоосуна күч кубат берет. Анан ошол эле тамак аркылуу көзгө көрүнбөгөн вирустук, бактериялык микробтор тамак аркылуу балага же болбосо анын ата энесине жугушу мүмкүн дагы. Ошонун негизинен азыркы жогоруда айтып кеткен симптомдор, оорулар пайда болушу мүмкүн. Анан кийин негизги себеп балдарда көп чалдыкканы, анткени 5 жашка чейин балдардын иммунитети төмөн болот. Бул негизги себептердин бири болуп саналат. Анан ошол эле жанында жүргөн ата энеси булар возбудитель, ошол возбудитель, носитель деп коет. Ошол оору микробторду өзү менен кошо алып жүрөт дагы, өздөрү оорубаса дагы грязные руки мамочки деп коет. Ошо апасынын колу аркылуу балага жугуп өтөт. Анан негизи мына ковид учурунда, мына бир жылдан өтүп калды баардыгыбыз, ушу ковид мезгилинде баардыгыбыз жаңыдан тарбияланып антисанитария, антисептик растворлорду баягы банктарга, бир гана медициналык жагдайларга эле эмес, банктарга, мамлекеттик мекемелерге, ишканаларга, жада калса базарга чейин баягы антисептик растворлорду койгон негизинен ушу бир жарым жылдан бери коллегам деле толуктап кетет. Менин байкашымча мурунку жылдагы статистикаларга караганда ич өткөк оорусун кыйла азайттык да. Бул деген сөз ошо ар бирибиз гигиенаны жакшы сактагандыгыбыздан. Антисептиктин негизинде дагы ич өткөк жугузуучу ооруларды дагы биз санын азайтып алдык. Анан өзү негизи эле мурунку жылдарга караганда ич өткөк оорулары мурункуга караганда кыйла азайттык. 35-40% азайттык, статистика уже төмөндөдү да. Жакшы, тастыктап айтып кетсеңиз болот, ошол стационарда эмгектенип жаткан дарыгер катарычы.
Мен айтатылым, туралы айтты, мен коллегам жаш балдар биринчиден өздерін, өз оруп қалыш аябай қиын жаш баланы. Көйінші бұл Атенен келіп чығат. Атенесі көйінші біз мене олауыз, қараш, көз қараш деп көз, да мұндай? Сырттан қарағанда барыз әлі аябай жақшы Атенеге, Атене болышқа әрекет қылауыз. Но жай мезгілінде, жаз мезгілінде аябай біз көйінші біз балдарыз көчеде болып қалады. Көчөдө болуп калган байланышты биз именно өздүк гигиенаны сактаганга аябай бизге ыңгайсыз болуп калат. Азыркы мына именно ковидтин эң жакшы эмне дейт мына бир себеби да деп айтып койсом болот, бизди лично өздүк гигиенага аябай жакшы үйрөтүп койду. Бул жаш балдарды да, өзүбүздү дагы, элди дагы. Это санитария дегени биз именно өздүк гигиенанын колду жууп кирмей да, антисептикти колдонушту үйрөтүп койду бизге аябай. Ошон менен айтат элем, именно биздин ата-энелерден биринчи любой ооруну биз ата-энелерден башташ керекпиз да. Жаш баланы эми ич өткөктү бир эле жаш бала деп биз, например, жаш баладан биз иштекени ала албайбыз. Ата-энени үйрөтүш керекпиз. Жууп бер, колуңду жууп кир деген сөз эле элементарный нерсе бул. Ошону биз үйрөтүп койгонубузда аябай. Но азыр мына именно личная гигиенаны сактап атканыбызга байланыштуу биз ич өткөктү кыйла эле азайттык деп айтсак болот. Стационарга эми биздин стационар азыр убактылуу ковидный центр болуп калганына байланыштуу биз азыр именно ошо статистиканы байкалбай атабыз. Көбүнчө биздин мен как раз телевизордон айтып койгум келет. Азыр биз көбүнчө кара сууга барышса болот биздин ич өткөк боюнча, именно инфекцион жугуштуу оорулар боюнча биздин стационар убактылуу иштебей атат азыр. Именно ковидный пациенттерди кабыл алып атабыз биз азыр. Жакшы, мына ушул ич өткөк оорусунун түрлөрү көп деп жогоруда айтып өттү Умида айым. Кандай түрлөрү бар? Анан көбүнесе ушул балдар арасында кайсыл түрү көп кезигет? Балдардын арасында негизи өзү бактериялык, анан вирустук ич өткөк, анан сырткарыдагы ич өткөктүн түрлөрү көп. Ушул биздин Кыргызстанда көп кездешүүчү ушу ротавирустук ич өткөк көп кездешет. Ротавирус деген ушу өзүнчө бир ротавирус вирустун түрү. Бул вирус негизи эле өзү азыр мөмөчө көп пышып атат. Азырынча ошо жай жаз мезгилинде ич өткөктүн сезону деп коет да, көп кездешет балдар. Бул ушул оорулар менен көп чалдыгышат. Анткени ушул мезгилдерде мөмөчөмөлөр көп кең колдонобуз. Мөмөчөмөлөр көп. Ошолорду туура эмес сактануудан, туура эмес жегенден келип чыгат да. Бул жерде бир гана химикатка шылтап, ошо химикаттары менен чоңоюп, ошонун негизинен бала отравление болуп калды же болбосо ошонун негизинен ич өтүп аткан деген эмес. Бул деген сөз ошо сиздердин передачаңар аркылуу толук айтып кетким келет. Ротавирустук именно жеке вирустук инфекция оору бул ошо баланы балага жугардан мурун буга ыңгайлуу шартты атене өзү түзүп берет да. Мисалы дарбызды алып келгенден кийин ошол дарбызды ортодон жарбастан, кеспестен туруп муздатып алып, анан кийин ошол жеп бүткөндөн кийин артып калганды эч убакта холодильникке салыштын, муздаткычка салып коюштун кереги жок да. Анткени ротавирустук ошо вирустун эң жакшы көргөн чөйрөсү бул муздаткычты жакшы көрөт. Именно ошол муздаткычта ал өзү вирус өтө көбөйөт да. Анан кийин холодильникте эле сакталган мөмөнү жедик элек же болбосо холодильникте эле сакталган жүзүмдү алып бердим эле, кооно алып бердим эле эми ал айныбашы мүмкүн дешет. Жок. Бул учурда ротавирус ошо именно муздаткычтын айланасында, чөйрөсүндө өзүнө ыңгайлуу шарт түзөт дагы вирус ошонун кесепетинен көбөйөт эси вирус түшүп калган болсо. Анан кийин дагы андан сырткары негизи ошо балдардын көп кездешкен себеби жогоркуда айтып кеткен себептердин бири болгон ошо атенеси аркылуу жугат, анан мөмөчөмө аркылуу жугат. Баягы мөмөчөмө негизи балдар жууп жегенге көп убакыт кетиришпейт, анан кийин онун кесепети эмне болушун билишпейт дагы бала жубастан, башка кубастан жей берет. Негизи мөмөчөмөн атене апа алып келгенден кийин проточный вода деп коет, кранттан агып жаткан сууга жууш керек. Эгер ал шарт такыр жок болсо, айыл жергесинде болсо, муздак сууга жуугандан кийин кайнак суунутка бир чайкап коюш керек. Ошо кайнак суунун негизинде дагы көзгө көрүнбөгөн микробтор, инфекциялар, вирустар өлүп калат, анан ошол негизинде жеш керек. Ушунун кесепетинен балдарга көп вирустар жугат, вирус микробтор жугат. Бир гана ич өткөк эмес, негизи бул ич өткөк бир оорунун симптому да. Бул өзүнчө бир оорунун симптому болот. Баланын ич өтүп, алсыз болуп, анын негизинде кошумча кусуп, анан 2 күн, 3 күн өткөндөн микроб организмде көбөйгөндөн кийин уже температура бере баштайт. Буга эми бул өзүнчө бир башкача бир лечение. Муну азыр дагы кийин түшүндүрүп айтып берип кетебиз. Жакшы, анан негизинен ушул
өмө жемиштерди ушул колондарыбызды муздаткычта сактабаш керек деп айтып калдыңыз да. Бул маалымат мен үчүн да жаңылык болуп турат да. Анан биз азыркы ысыкта, азыркы температурада биз кайсыл жакта сактайбыз деген суроо көрүүчүлөрдө пайда болот да. Эми бул жерде ошо үй кожойкесинин өзүнүн бул жерде тыккандыгы, элпектиги. Мисалы вирус түшпөш үчүн ол жарыла элек вируска, мисалы жарыла элек дарбызга вирус түшүп калбайт да, аны биз өзүбүздүн кир колубуз аркылуу түшүрүп коюшубуз мүмкүн. Кандайдыр себептер менен, чымын чиркейлер менен түшүп калышы мүмкүн. Анан ошо түшүп калган вирусту биз вирус түшүп калган дарбыздан холодильникке сактасак, анан ошол жерде көбөйүп атпайбы? Бул деген айланып келе эле кайра санитардык гигиенанын туура сактануудан болуп саналат. Эсте сиз үй кожойкеси, үйдөгү апалар, эжелер, тайнелер, эже сиңдилер өздөрүнө толук ишенип, гигиенаны жакшы сактаса, албетте холодильникке сактап жеше берсин. Бул жерде ошо ротавирустук инфекция деген нерсе, вирустаган нерселер, булар холодильникте көп жакшы өрчүшү мүмкүн деген сөздү эскерте кеттим да. Негизи эле башкы сөз, башка тема айланып келе ошо санитардык гигиенага барта калат. Демек жемиштерди алып келгенден кийин муздак суу менен жууп, андан кийин ысык суу менен чайкап туруп, жууп, анан кийин үй бүлө мүчөлөрүнө, балдарга бериш бул туура болуп эсептелинет экен да. Жогоруда айттыңыздар да, мисалы ата-энелер балдарына көп жугузуп койгон учурлар болот дейт да. Демек ата-энелер да бүгүнкү күндө санитардык нормаларды эске албай атабы, өздүк гигиенаны сактабай атабы деген да суроо жаралат да. Эми өздүк гигиенаны сактабай атат деп биз толугу менен айта албайбыз. Аябай эле жакшы сактайт ата эне, любой эле ата эне менен балам ооруп калсын дебейт да. Бул жерде мен айтам, өздүк гигиенаны дегенде биз көбүнчө биздин балдар үй шартында биз көбүнчө балдарды көзөмөлгө ала албайбыз да. Алар көбүнчө көчөдө. Көчөдө жүргөнгө биз кичинекей балдар үйрөтүш керекпиз. Көчөдө мен жокмун, ата эне жанында жокпу, сен өзүң алдыңбы бир нерсени, бирөө жерден алдыңбы, сырттан алдыңбы, сатып алдыңбы, бирөө берди, жууп ал, жууп же дешти үйрөтүш керекпиз да балдарга. Биз ар дайым эле балдарыбызды биз кучактап жеп колун кармашып жүрбөйбүз да, ошол нерсени айтыш керекпиз. Кийин азыр мына айтып атпайбызбы, личная гигиена, өздүк гигиенаны сакташты бул баланын ата энесинен пример алат да алар. Мисалга алат, ата энеси, ата энеси жаш баланын алдында өзүн кантип алып жүрсө, ошол учурда бала мен апам, мен атам сырттан келди, колун жууду, апам мына мөмө жемишти алып келди, атам алып келди, апам жууп алып келди, ошол мааниде биз үйрөтүп коюш керекпиз да. Бул аябай эле оңой деп ойлойм. Бул вот Элнур айым айткандай, коллегам айткандай, эң негизги бул жерде ата эне кошумча баласы менен кошо өзү үйрөтүш керек да. Мына орустардын сөзү бар, дети это зеркало родителей дейт да. Биз балдарыбыз бизге күзгүдөй эле карап турат да, биз олорго пример болуп бериш керекпиз да. Ошол үчүн биз биринчи өзүбүздөн башташ керекпиз. Жаш баланы үйрөтүш аябай эле кыйын. Биз өзүбүздү туура алып жүрсөк, биздин балдарыбыз бизден пример алып, булар да ойлойм, көп нерсени биз алдыга алып кетет элек да. Жакшы, анан бул санитардык нормаларды эске албагандан, же болбосо өздүк гигиенаны сактабагандыктан кир колдордон мисалы бул ич өткөктөн башка дагы оорулар көп чыгат да. Эгерде биз ушул нерсени эске ала турган болсок, анда көптөгөн оорулардын алдын алган болобуз э. Жакшы, анан мындай суроо жаралат да, бул балдарда оорутөт деп да жазылат да көптөгөн маалыматтарда, эмне үчүн? Негизи бул оору, ич өткөк оорусу 5 жашка чейин көп кездешет. Анын негизги себептери ошо иммунитетке дагы байланыштуу. Анан кийин жаш балдарды ошого ич өткөктүн лечениясын кыларда үй шартында туура жасалып аткан болсо, больницага жаткан учурда да туура протокол боюнча лечение кыла турган болсо, негизги ич өткөктүн толук айыгып кетиши 4 күн да. Ошо 4 күндүн ичинде лечениядан эффект алса болот. Бир күндө, эки күндө ич өткөктү токтотуп кое албайбыз. Анан кийин бул негизги ошого көп кездешүүчүлөрдүн ооруларынын бири болуп саналгандыктан, анан балдар көп ооруганын себеби балдарга лечение кылыш өтө кыйын. Анткени ич өткөктө адам организм 75% суудан турабыз. Ал ич өткөктө ар бир ич өткөктө 10-20-30 миллилитрге чейин ар бир ич өткөктө чоң заары аркылуу суюктук бөлүнүп чыга берет. Суткасына 5-6 жолу суюктук чыкканы бул уже 60-70 миллилитр организмден суу кетти деген сөз да. Бул суюктукту кайра толукташ керек. Анан ич өткөктөрдүн дагы түрлөрү болот. Түр эмес, баягысы болот уровень. Ошондо
Биринчиси ошо үйдө караса болот, ал деген бала активный болуп, чуркап ойноп, ошол учурда ичип аткан болсо, баланы үйдө дарыласа болот. Если кусканы жок, температурасы жок болсо, керектүү пробиотик, пребиотиктерди берип, температурасы жок, куспаган болсо, 6 айга чейин дебейт элем, 6 айдан өйдө болсо, адистин жардамысыз, врачтын жардамысыз эне өз үйдө караса болот. Албетте, туура протобиотик, пребиотиктерди туура тандоонун негизинде. Анан кийин 1,5 жаш, 5 жашка чейин негиле жалпы түрдө айтайын. Если ичөткөнгө кошумча кусканы да пайда болуп, бала алсызданып, уйкусу начарлап, өзүнчө бир стресске түшүп, кусуп дагы жаткан болсо, анан кийин томолон эле бир жерге алып кетип жатып калат. Ошол ошондой симптомдор пайда болсо, албетте сөз түрдө врачка кайрылыш керек. Анткени үйдө самостоятельно лечение кылган бул туура эмес. Анан 5 жашар балага апаларыбыз бизге кайрылган апалар негизи эле ригидрон деген нерсени жакшы билет. Ригидронду дагы жакшы көрүп ичкен бала бар, такыр ичпей түкүрүп салган да бала бар да. Бул ригидронду өзү негизи бала ичип аткан бала суусап турат. Ардайым сусап турат, но ошол учурда дагы суу ичкенден отказ кылат, бирок организм сусап турат. Негизи эле жакшы көргөн ошол ригидронду кааласа башка бир сок берип коюп, например, шербет, өрүктөн шербет жасалган сокту берип, же болбосо кадимки деле чай дагы өзүнчө бир антисептик буну дагы бере салса, бала сусап турат дагы, бардыгын 50 миллилитр, например, жарым бутылка суу берген болсо, сусап туруп бардыгын ичет дагы, ичип бүткөндөн кийин баягы көңүл айланып турган бала огош бетер кусат дагы, 50 миллилитрге кошумча дагы ичиндеги организмдеги суюктук да бөлүп чыгып кетет. Ушул учурларда үйдүн шартына караш бир аз оорураак, ошондуктан врачка кайрылып, анан ригидрондун ичише турган өзүнүн жолдору бар. Ар бир врач буга медсестраларга чейин үйрөтүлгөн. Ригидронду кандай ичиш керек? Бала суусап турган учурда дагы тез-тезден аз-аздан суюктукту толукташыбыз керек. Анан такыр эле суу да ичпей, температура да болуп учурган болгон болсо, жаш баланын организми убакыт койнойт. Бул жерде убакытты күтүп, бекер жеңилип калганын ордуна лучше ошо тезирээк венный доступ керектүү капельницаларды ошо берип жаткан суюктуктарды инъекция аркылуу капельница аркылуу бериш керек балага. Жакшы урматтуу дарыгерлер. Балдар арасында дагы кандай оорулар кезигет деген суроого азыр сюжетте көрүүчүлөр жооп алат. Анда кезекти видеоматериалга берсек, андан соң кайрадан жолугушабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Балдар оорулары көбүнчө же жалаң гана балдарда кездешүүчү оорулардын тобу. Балдар ооруларына балдардын алгачкы жашындагы жана жугуштуу оорулар, карын, дем алуу органдарынын жана зат алмашуу бузулгандагы оорулар кирет. Боюнда бар аялдын ар түрдүү ооруларга чалдыгышы, туура эмес эс алышы, тамактануусу баланын түйүлдүү кезиндеги өсүп жетилишине терс таасирин тийгизет. Ара төрөлгөн жана төрөттөн жабыркаган балдар өзгөчө багууну талап кылат. Аларда төрөттөн кийинки жабырлануулар, нерв системасынын оорулары кездешет. Ымыркай бала айлана чөйрөнүн өзгөчө жаңы шарттарына көнө баштаган кезде өтө этият болуу керек. Ушул кезде эмчектеги балдарда мээде кан жүгүрүүнүн бузулушу, мээге кан куюлуу, шал оорусу, асфикция, кемтик оорулары, гидроцефалия, микроцефалия, жаш балдардын флегмонасы, гемолиз, милана оорусу жана башка оорулар кезигет. Эмчектеги балдардын ичеги карындан бөлүнүп чыгуучу ферменттердин жетишсиздигинен жана тамактануу режиминин бузулушунан ич өткөк, таза аба жана күндү нурунун жетишсиздигинен ити пайда болот. 1 жаштан 3 жашка чейинкилер жугуштуу оорулар менен көбүрөөк ооруйт. Мектепке чейинки балдарда жугуштуу оорулар, полиомиелит, кургак учук көп жолугат, бирок алар жеңил түрдө өтөт. Мектеп жашындагы балдар ревматизм менен көбүрөөк ооруйт. Өспүрүмдөр нерв, жүрөк, кан тамыр системаларынын жана ички бездеринин функциясынын туруксуздугуна байланыштуу алардын ишинин бузулушу кездешет.
Сіздер денсаулық программасына ортоқтош болып жатасыздар. Ұрдақты өтіле көрушілер тема бойынша қандайдыр бір сұрау жарылса, байланышқа шықсаңыз болады. Байланыштың телефондарын 0322 код арқылы 557-32 және ұшында еле WhatsApp номері дағыштет 0508-87-88-97 номері. Майығызге қайрылып келсек, теле көрушілерді мұндай сұрау келіптір. Саламастар бы, менің балам азыр құчырда еш өтігі орытат дейді. Анан қал тапшырсақ дейді, таза шықты дейді. Бұл қандай болып қалады деген сұрауын қалдырыпты да. Мен ұш сұрау үшін рахмат. Тезірақ айып кетіштін, біз ұрғатқан балларыз. Біріншіден мен айтат ілім, бұл жерде обязательно ілі қалдан сразу ілі бактерия шыға қалбайды. Мына коллегам айтқандай, любой орыны бірінші вирус орын даярдап береді, бактерия түшіні. Бөйттімі бұл жерде сразу ілі қал тапшырғанға біз ұмдайда, атенелер айабай ілі біз аз интернет арқылы ілі лечение қылып кетіп қан ұшыр көп кездеш отырды. Бұл тура емес. Бұл жерде бала орып қалғаннан кейін ең жақсы нәрсе бұл үйрену алыш керек атене, любой атене. Врачтың көзімен барып, врачқа көрініп қойыш керек. Бұл жерде врач өзі тура направление береді. Қандай анализ тапшырыш керек, қандай лечение алыш керек. Қалдан іштеке шықпаған болса, бұл аябай ілі жақсы. Значит, бұл жерде басқа әлі вирусный диарея кетіп отқан, или же обычно біз айтып қойыз, дисбактериоз деген аурудағы бар. Ол жерде тоже одним из симптом, бір симптомдары болып, диарея болып кездеседі, іш өткөк болып кездеседі. Ошоны біз біліп алыш керекпіз да, емі азы біз емі бұл енемен сүйлешелекпіз да. Симптом бір іш өткөк болса, ең жақсысы поликлиникадағы семейный врачына барып, бір көрініп қойса жақсы болады. Жақсы кейінгі сұрау телекөрушіден саламастар 5 айлық баламдың іші өтіп отырады дейді азыркы учурда дейді прививка же болсо эмдөөгө барсак болобу болбойбу деген суроо калтырыптыр да іші өтүп турган учурда негизи прививканы өзү ар бир ата эне бул нерсеге грамотно кабыл алып туура кабыл алып негизи ар бир баланын эмдөөсү туура календарлык боюнча анан кийин азыр баланы ич өтөткөн болсо ич өткөндү токтотуп анан кийин ошо ич өтүп бүткөндөн кийин эле сразу барып токтоп калгандан эле сразу прививка учуркабастан аралыгын 10 күндөн кийин анан барып прививка алганы туура жакшы ич өткөк оорусуна биз анчейин көңүл бурбайбыз да көңүл бурбагандын айынан көбүнесе ушул сиз жандандыруу бөлүмүндө иштесеңиз керек балдарыбыз оор абалда сиздерге келип түшкөн учурлар да көп кезигет да эмне үчүн ушуга көңүл бурбайсыз бул деле мисалы мунун кооптуу дагы жактары бар да ушуга токтолуп кетсеңиз мен бул жерге дагы эле мынтип айткым келет бул көбүнчө биздин ата энелердин ошибкасы болуп эсептелет да эмнегедир биз көп ооруларды мен ойлойм эми бир мен өзүмө жекече оюм бул мен ойлойм көбүнчө ооруларды биз өзүбүз кантип мындай өткөрсөк биз өзүбүз чоң адам организм да биз жаш балдар эми ушинтип эле тез эле айыгып кетет деген жерибиз бар да баягындай и бүгүн жакшы болсо эртең кудай буюрса жакшы болуп калат мына дары биз врач менен контакт жок да поликлиникалар менен деп ойлойм да көбүнчө ата эне а бул жерде андай эмес жаш баланын организм бул жаш нерсе бул эми чоңоюп аткан нерсе бул жерде наоборот сигнал кетиш керек балаң ич өтүп калдыбы кусуп калдыбы немедленно незамедлительно врачка алып бар деген жерге ошол менен биз көп нерселерди алдын алып калат элек ооба жандандыруу бөлүмүнө эми көп эмес но аябай эле көп кездешет көбүнчө биз бир жашка чейинки балдар көбүнчө түшөт бизге эмнегедир бул жерде айткым келет 6 айга чейин ич өткөк жаш балдарда аз эле кездешет өзү 6 айдан кийинки балдарда это уже мына соска да упчу деп коет ошону берип атканда кошумча тамак берип атканда учурларда биз туура эмес кошумча тамакты берип алып же биз өзүбүз эле жеп аткан тамакты берип холодильникке туруп калган тамактарды берип коебуз ысытып берип коебуз андай болбойт бул жаш баланын организми именно ички органдары бул аябай эле стерильный нерсе тем более если эмчекте чоңойгон бала болсо эненин сүтү менен чоңойгон бала поэтому любой нерсени биз балага шагы менен правиласы бар өзүнүн секин аз аздан бер деген жери бар ошентип көнүгүп кетиш керек бир тамакты бердимби күтүп тур 1-2 күн кандай аны сиңип кетти жакшы сиңип кеткен болсо куспаса ич өтпөсө кийин экинчи түрү тамагын бер деген жери бар ошол нерсени айтып кеткен кийин любой ооруну биз например үйдө дарыланганга аракет кылабыз ооба эле туура алдын алып калсак болот үй шартында орсте барып эле чуркап эле аптекага чуркап эле барып алып келсек болот регидронду айтып атабыз да уну үй шартында эме даярдасак болот но регидронду иче турган бала бар ичпей турган бала бар и мен балам регидронду ичпей кой деп отуруп албаш керек кайнатылган сууну кадимкидей кайнатылган сууну берип турсак болот аны биз көбүнчө биз ата энелер баягы чашкага куюп берет же бутылкасына куюп берет да ошону ичип алат туура эмес айтты мына коллегам айтканда мунун кусуп эле чыгарат муну биз кашык менен тамчылатып бериш керекпиз
Ар бир мүнөттө бир гаштар. Болот, мен баламын весине карап эмне эсептейм да. Балам ич өттү, значит, 1 жашка балага биз 1 ич өткөндөн кийин 50-100 мл чейин суюктук бериш керек. Значит, мен 50 мл сууну алам. 50 мл мен значит тамчылатып берип атам. Бердим, а 1 кашык сууну бергенден кийин күтүп турам. Балам кусуп койбосо, ич өт кетпесе, значит, 2-нчи кашыкты берем. Ошондо биз кан тамырга кандай капельницаны берип аткан болсок, ушинтип тамчылатып именно клеткага кетет. А ол кайра эле сийдик органына кетип, кайра эле кошулуп же кайра эле кусуп чыгарбайт да бала. Кийин көбүнчө биз суюктук берип аткан атаң айтат, мен суюктук берип атам дейт. Ал кусуп эле чыгарат, туура кусуп коёт. Но кускандан кийин 10-15 мүнөт күтүп тур дейбиз. Кайра эле ошо бир кашык суюктукту берип коюш керекпиз. Ошондо биз именно капельницанын жолундай балага сууну жеткирип беребиз. Жакшы, эгерде биз ичөткөктү туура эмес дарылап койсок, анан кийин дагы өзүнүн кандайдыр бир кабылдоолорун алып келиши мүмкүнбү? Мисалы, ошол ичегилерде ошол тамак сиңирүү органдарында кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болуп калышы мүмкүнбү? Албетте, ар кандай көйгөйлөр пайда болот. Бул айрыкча ошол балдар жөнүндө айта кетсек, салмакты кошпой башташат. Ичөткөн бала сөзсүз түрдө салмагы азаят, салмагы жоголот. Бул деген дагы педиатр үчүн, атаң үчүн өтө жаман көрүнүш. Ичөткөктөн кийин дагы организм менен ошого чоң зарас аркылуу керектүү витаминдер дагы, ферменттер дагы кетип калгандыктан кийин ул организмдин толук өзүнө келишине дагы 1 айдан 3 айга чейин восстановление болот. Ал нерсени адам өзү ооругандан кийин сезбеши мүмкүн, бирок бул учурда тез чарчоо, алсыроо, аз кандуулук алып келиши мүмкүн. Анан кийин организми өзү вирусту издеп калат. Мындайча айтканда вирус грипп, андан сырткары мына ковид вирусу дагы издеп келе турган болсо, ал организм өзү издеп калат. Анткени иммунитетке чоң жабыркаган. Анткени биз ошого ЖКТ деп коет, желудочно-кишечный тракт. Ушул ЖКТ бизге тамакты сиңирип, керектүү энергия, витаминдер менен бизди жашайбыз. Ал именно ошо ЖКТ бул жерде страдать этип жабыркагандыктан мунун восстановлениясына өзүнчө бир убакыт керек. Ичөткөн балдарды деле биз мисалы ичөткөндөн кийин сөзсүз түрдө гемоглобин текшеребиз. Анткени анемияга чалдыгышы мүмкүн. Антибиотиктерди алат ичөткөн учурда, көбүрөөк кусуп калат, ичөткү болот. Ошол учурда керектүү заттар кетет дагы иммунитет жабыркайт. Сөзсүз түрдө биз бул жерде анемияны эске алабыз. Анан кийин весин жоготот. Иммунитет вес жоготкон бала сөзсүз түрдө иммунитет түшөт. Бул деген бул бала 1 айдан кийин кайра сага дагы жалып менен келиши мүмкүн. Ошондуктан бул жерде профилактика, реабилитация деген нерсеге өтө көз караш, өтө мындай жоопкерчилик менен мамиле жасаш керек. Жакшы, анан жогоруда айтыптабыз, негизинен бала ооруп кала турган болсо айрыкча дарыгерге кайрылыңыз депчи. Канча күн ушул ичип өтө турган болсо кайрылыш керек? Анан кайрылыңыз деген менен бизде азыр Кыргызстан боюнча көрөт да, анан четке айылдарда, тоолуу аймактарда мисалы мүмкүнчүлүк болбой калган учурлар болот. Дарыгер жетишсиз болуп калышы мүмкүн да. Бул учурда мисалы баласы ичип өтүп атса, алар биринчи жардам кылып эмне кылыш керек, анан канча убакыт карап, анан кандай болгон учурда сөзсүз түрдө жакынкы медициналык мекемелерге кайрылыш керек. Эми бул жерде кооптук симптомдор деп коебуз да, неотложный симптомы деген жер бар, ошону биз эске алып жүрүш керекпиз. Значит, ич өткөктө эң кооптуу симптом болуп, бул биринчиден, если ич өтө атканда ошо именно зарасында, чоң зарасында аралаш кан келсе, ирин келсе, ошол учурда сөзсүз дарыгерге кайрылыш керек. Кусуп аткан болсо бала, кусуп атканда бала аябай көп ичип аткан суусун кайра эле чыгарып коюп атат. Ал сиңбей эле кетип аткан болсо, это рвота многократная деп коебуз, неукротимая деп коебуз да, токтобой атат, кусуп атат, бала кыйналып атат. Значит, ушул учурда экинчи и үчүнчү температурасы, это да, дене аябай эле бийик болуп көтөрүлүп кетип атса, 38.5 бийик болсо, ошол учурда биз сөзсүз дарыгерге кайрылыш керекпиз. Биринчи жардам деп бул эң негизги, биз уже муну айтып өтүп атабыз, бул суюктукту кайра ошо жоготуп аткан суюктук толукташ керек. Эмчекте балдар бул тез тез эмизип туруш керек апасы. Жашы чоң балдарга бул үй шартында кадимкидей эле кайнатылган суу же регидрон аптекадан сатып алса болот. Ал регидрон бул 1 литр кайнатылган сууну комнатная температура кайра эле биз жылыт да, жылуу болуш керек да, аябай муздак эмес, ысык эмес. Ошону бир порошогун кошот 1 литрга и ошону 12 саат 24 саат ичинде биз
балага бир турсак болот. Но биз бул жерде жашы менен весин расчет алыш керекпиз да. Бала чоңураак болсо, значит, бир эле литр менен биз токтоп калбайбыз да. Бул жерде бир литр эмес, эки литр суюктук берип калышыбыз мүмкүн. Жашы кичинерээк болсо, бир литр эмес, жарым литр берип калыш. Ошону расчетке алыш керекпиз. Но эң негизги, си бул жерде аракет кылыш керек, врачтын көзү менен эртерээк алып барыш керек. Анан биз айыл жерге барганда көрүп калабыз, мисалы, ичип аткан баланы жылуу кийинтет, анан ошол киндигин байлап туруп, анан кызылдары деп коет айылда, тетрациклин. Ошону беришет да. Биз ушуну менен эле сакайып жакшы болгонбуз, анан ошону дарылашат да. Бул негизи туурабы эмеспи? Анан кандай зыян жактары болуп калышы мүмкүн? Бул негизи мындай да, тетрациклин оор антибиотиктерге кирет. Анан тетрациклинде 8 жаштан протокол боюнча карама-каршы противопоказаниясы бар. Тетрациклинде ошо билбестен 1 жаштан 2 жаштан 6 күн 7 күн ичип койгон болсо, мисалы, если педиатр өзүнүн ишин мыкты билсе, сураштыра келсе, ошо кариес дагы стоматологтор да жакшы билет. Көп кариести деле ошо тетрациклин негизинен келип чыгышы мүмкүн. Анткени бул ошо организмде кальцийлердин иштеп чыгышына терс таасирин тийгизет. 6 күндө болобу, 4 күндө болобу, 5 күндө болобу. Тетрациклинде бир берип эле ошо 2-4 сааттан кийин ич токтоп калганга сүйүнбөш керек. Бул ич токтоп калгандан кийин все ич өтпөй калды деген эмес. Ол организмде антибиотик дагы жүрөт, боор аркылуу чыгат, бөйрөк аркылуу чыгат. Бул деген сөз побочный эффект, зыянын көбүрөөк алып келет. Бул биринчи симптом. Анан айыл жергесинде албетте айыл жергесинде өтө кыйын. Врачтар дагы жетишсиздиктен, анан кийин ата-энелердин дагы кабары жок. Кээ бир ата-энелер даже регидрон эмне экенин билбейт. Анан народный медицина, элдик дарыгер, элдик чөп дарылары менен, ыкмалар менен лечение кылышат. Анардын кабыгын кайнатып бериши. Сары чөптү кайнатышат. Сары чөптү эрмендерди, эрменди жедирген да мен өзүм практикамда көрдүм. Бул деле бал асел деле дозасы менен если көбүрөөк жесе бал деле ууга айланат да. Анан народный медицинаны деле туура пайдаланыш керек. Өзүнүн дозировкасы бар. Айрыкча жаш балдарга. Айыл жергесин албетте шарт кыйын, бала ооруп калса жардам көрсөтө албайт, атене билбейт, кабары жок. Бул жерде эң туура ошо суюктук организмден чыгып атабы, адисим айтып кетмекчи, ошол суюктукту толукташ керек. Бул деген сөз бир гана регидронго барып чуркап калуу эмес. Бул деген сөз кордо күрүчтүн кайнатылган суусу. Ошо күрүчтүн суусун жеп, кайнатылган суусун, күрүчүн жеп, кайнатылган суусун сутка, анан нан, такыр эле тамак жебей жаткан болсо, жаш айыл жергесин айрыкча балдар нанды көп жешет. Табити жок болуп калат. Ошол учурларда тамак жебей атат деп такыр ачка коюп коюштун кереги жок. Бала өзү каалап сураган учурда гана бериш керек. Анткени кусуп да калат да бул учурда. Ошо биринчи жардам айыл жергесинде же болбосо дагы башка бир жактарда ойноп жүрүп калган кезде баланын ичи өтүп калган болсо, өзү бир жака жөнөрүн астында эне сөзсүз түрдө аптечкасын алып алса жакшы да. Аптечкада керектүү дары дармектердин болгону жакшы. Анан эми эле ошо үй шартында ошо күрүчтүн суусун кайнатып берип, суюктукту толуктап туруу. Ошонун негизинде ич өткөктү жок кылып коюшу мүмкүн, токтотуп калышы мүмкүн. Такыр эле экинчи суткага өтүп, уже үчүнчү суткада температура кошулуп кусуп жаткан болсо, албетте уже врачка барып көрүнүш керек. Анан тетрациклин деген нерсеге мен каршымын. Жакшы, анан жогоруда айттыңыз да, негизинен ошо регидрон суюктук берүү менен же болбосо күрүчтү кайнатып берүү менен ич өткөктөн арылса болот деп калдыңыз да. Азыр уккан угуп мен деле ишенбей турам да чындыгында бул жердечи. Анткени ич өткөктүн түрлөрү болот. Если бул жерде отравление болуп гана туура эмес тамакты жеп алып переваривание бузулуп ЖКТда перистальтикалар болот, ошолор шамалдашып сезгенип калган болсо регидрон ошо кетип жаткан суюктукту же болбосо күрүчтүн суусу кетип жаткан суюктукту толук кетип жаткан калий натрийлерди толуктайт дагы ошонун негизинде башка тамактар аркылуу барып организм восстановление болуп калышы мүмкүн. Өзүнөн өзү иммунитет деген да нерсе бар, ал да жөн тура бербейт, ал да күрөшөт. Бул деген 7-8 саатта кайра восстановление болот. Бир гана регидрон менен гана ичирип келет, эми башка кошумча кускан пайда болуп температура болсо кайра кошулуп келгиле дейм. Ошол учурда дагы противовирусный препараттарды жазып беремин. Экинчи, үчүнчү суткага эме кеңеш консультацияга келген учурда. Анан уже бир эле суткада сразу температура да пайда болуп кускан да учурлар болуп калат. Бул жерде албетте ар бир адамга, ар бир пациентке индивидуальный подход. Бирок негизинен суюктуктун толукташы менен бир суткан аралыгында ич өткөктү алдын ала алып койсо болот.
Жакшы, ал эми стационарда кандай дарылайсыздар ушул жөнүндө айтып турсуз? Стационарда биз эң негизги бул протокол боюнча иш алып барабыз. Биз өзүбүздүн протоколдорубуз бар. Экинчиден бул биздин бир эле протоколдор эмес, биздин карманный справочник боюнча ЮНИСЕФ аркылуу окутуулар болгон. Бул врачтар дагы, медайындар дагы окутуудан өткөнбүз. Ар бир поликлиника, стационар өтүп бүткөндө бул. Биринчиден бул состояниянын оценка кылыш керекпиз. Бул мына коллегам айтмакчы, бунун 3 түрү бар. Ич өткөктүн. Бул ич өткөктүн өзүн эле эмес, бул суюктукту жоготуп аткан учуру дагы состояниясынын. Значит, А, Б и С план боюнча лечение алабыз да. Значит, А, Б, В дейдик да буну. Значит, А план это амбулаторное лечение. Значит, бул жерде баланын 3 шартында биз дарыласак болот. Бул ар бир поликлиникада пор кабинет деген бар. Ошол жерге кайрылса, бул жерде мен айткан суюктукту кашык менен берип, ар бир атенени үйрөтүп үйгө жөнөтөт. 4 саат ошо поликлиниканын ичинде көзөмөлдө болуп турат. Б планда, если А план менен биз үйгө жөнөттүк, баягы неотложный состояниянын үйрөтүп койдук айнесине да, ал үй шартына барып ошонун лечениясын кылып атат. Но баланын состояниясы жакшы болбой атат, кайра эле аркага кетип атат, ич өткөгү көбөйүп атат, бала кусуп атат, кайра алып кел дейт деген жери бар да. Кайра ошол поликлиника алып келет. Ол жерде кайра биз оценка кылдырат. Оценканы кылгандан кийин биз эмне кылабыз? А, бул значит А план боюнча лечение кеткен жок, Б планга өткөрөбүз. Б план деген бул уже стационарга алып келет. Стационарда биз уже Б план боюнча состояниясын көзөмөлдөп, карап, эси керек болсо уже бул жерде биз ошо дары дармектерге кошумча кылып, уже капельницаларды назначение кылып беребиз. А В план деген бул аябай оор план. Бул значит Б деген уже баланын состояниясы аябай оор, сознаниясы жок, суюктук ич албайт бала, ичи өтүп атат. Бул жерде уже бул жандандыруу бөлүмүндө көбүнчө түшөт мындай балдар. Буну эми Кудай сактасын го, чыгыш аябай эле кыйын. Поэтому ошо именно В состояниега жеткирбей туруп, биз көбүнчө ошо А планда алып калышыбыз керек да баланы. Буну биз ата-энелерге үйрөтүш керекпиз. Ошо биз айткандай эле балаң ичи өтүп атабы, кусуп атабы, суюктукту үй шартына эле баштап коюш керек. Ошо кетип аткан суюктукту биз толуктап туруш керекпиз. Айтып атам го, колу, например, иши көп да, шарты жок. Эмизип атабы, эмизип тур. Ошо эмчек сүтүн эмип аткан болсо аябай жакшы бул. Үй шартына жок дегенде мен тамак жасап бере албайт же балам тамак жетсе ошо суусун бер. Үй шартында компоттарыбыз бар да, например, домашний, өзүң ишене турган, конечно, болсо энеси. Ошону берсек болот, шербет даярдап берсек болот. Эми мындай да, жок, мен кыла албайм деген сөз болбош керек. Баланын организми секундный жерде биз баланы жоготуп алышыбыз мүмкүн. Бала ойноп жакшы күлүп жүрүшү мүмкүн. Бир секундадан кийин биз баланы жоготуп алышыбыз. Ошону биз ар дайым биз мына жерге жазып алыш керекпиз да. Баланын организми чоң адайдын организми бирдей эмес. Чоң организм бул өзгөчө, бул башка. Жаш бала башка. Биз айткан биз көбүнчө биз өзүбүзгө айта алат да, и мен ичим, салыштыра алат, ооба. Мен 1-2 күн ичинде жакшы болгон, значит, бала или же кошунанын баягы кенеши менен да, менин балама мына таблетканы бердим эле, 1 күндө эле сакайып калды. Ондай болот. Ар бир организм индивидуальный. Бир дары дармекке менин балам сакайып кетсе, силердин балаңар сакайбай, наоборот болушу мүмкүн. Ошол үчүн дары дармектерди биз айтабыз. Эң жакшысы бул врач назначение кылып берсе. Врач оценка кылып берген аябай жакшы. Ошо врачка барса дагы көбүнчө ата-энелер капа болот. Биз врачка бардык, но врач үйү кайра эле үйгө биз жөнөтүп койду дейт. Ул туура эмес да, ооба, потому что биз эмне үчүн баланын состояниясын оценка кылдык? Ата-энесине карайбыз да, биз уже психологический ата-энесине карап, колунан келеби сакайтыш, колунан келбейби. Ошол учурга карап биз ата-энени үйгө жөнөтүп коебуз. Бар да, айылда жергесинен келгендер бар. Аларга мындай айтканда кыйынырак да алып кетиш, поэтому биз аларды алып калабыз. Потому что жол бар, кайра кетиш жолунда бала кыйналып калышы мүмкүн, кайра эле башка состояниясы, поэтому лучше биз 1-2 күн наблюдение кылабыз, кийин кайра эле жөнөтүп коюшубуз мүмкүн. Ошол жерлерде капа болуш керек. Значит, оценка деген жери бар да, аны только врач чечет. Жакшы. Биздин көрсөтүүдө косметология деген да рубрика бар. Аны жалпы биргеликте мына ушул рубрикага көңүл бурсак, андан соң кайрадан жолугушабыз.
урматтуу көрүүчүлөр, мен Венера Шамалбекова, Ош шаарынын жемчуг аппараттык косметологиясынын косметологумун. Бүгүнкү күндө бизде жайда өтө актуалдуу проблемалардын бири, көйгөйлөрдүн бири. Жайында көбүнесе биздин кыз келиндер, айымдар беттерине туура эмес кам көрүшөт. Көбүнесе айтканда кам көрүштү да билбейт. Себеп дегенде күндүн ысыктауынан тери аябай кургап да кетет, жана ошондой эле күнгө көп күйгөндүктөн пигментация аябай көп басып кетет. Бүгүнкү көрсөтүүдө мен сиздерге жай убактысында бетти кургап кеткени үчүн нымдоочу процедурасын көрсөтүп берем. Бетти тазалап алгандан кийин биз азыр жеңил пилинг жасайбыз. Себеп дегенде бизде күнүгө 40 миңге жакын эң тери биздин жогорку катмарында күнүгө өлүк катмарлар толуп турат. Ошону биз азыр алышыбыз керек. Минуттан кийин биз пилингди жууп алабыз дагы. Жашнакай кылып. Анан кийин кийинки процедурабызга өтөбүз. Бетти тазалап бүткөндөн кийин биз нымдоочу концентраттан коёбуз. Муну дагы 10 мүнөткө коёбуз. Аябай кургап кеткен терилер үчүн өтө пайдалуу, бул аябай жакшы нымдайт. Мунун дарылык касиеттери өтө жогору, себеби дегенде бул теринин дагы өтө ортоңку өлүктөрүнө чейин сиңет. Ушундай ургулоо менен сиңирсек өтө жакшы натыйжа болот. Акыркы жыйын топтоочу процедурабыз ушундай крем маска коебуз. Себеп дегенде мунун эң жакшы натыйжасы жуубай эле жүрө берсе болот. Аябай жакшы нымдайт. Анан кийин баягы көбүнчө бетти тазалоо процедураларынан кийинки аппарат менен биз тазалаганда теринин эң жогорку өлүп калган клеткаларын алгандан кийин 28 күндүн ичинде биздин ошол терибиз жаңыланыш керек. Ошон себебинен бул крем маска ошол жаңылануу процессине да аябай жакшы жардам берет дагы терини өтө жакшы нымдайт. Өзү жай мезгилинде бетти тазалоо процедурасына бир айда же бир жарым айда келип туруш керек. Эмне дегенде жайында өтө күн ысык болгон үчүн тери бездери көбүрөөк бөлүнүп баштайт дагы. Бизде чаң көп болгон үчүн дагы бет батыраак кирдейт дагы. Ошону тазалап турса биздин тери теш эмелери, теш поралары дагы аябай батыраак кичирейет дагы. Терилерибиздин эң жогорку бөлүгү дагы бат-бат жаңыланып турат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин сиздерге каалап кетерибиз ушул жай убактысында беттериңиздерге аябай жакшы кам көрүңүздөр, себеби күнгө күйүп калышыңыздар ыктымал. Ошон үчүн бизде ушундай жашынакай күндөн сактоочу кремдерибиз бар. Бул жерде көрүп турасыздар, 30 деген цифрасы турат. Бул эмне деп билдирет? Бул 1 саат, 1 жарым саатка чейин күндөн сактойт дегенин билдирет. Андан кийин мындан дагы көрүп
жүрсөңүздөр керек, 50 деген дагы цифрасы болот. Алар 3 саат, 3 жарым саатка чейин бизди күндүн нурунан сактайт. Бизде кыз-келиндер көбүнчө туура эмес кам көрүшөт, себеп дегенде эрте менен коюп чыгып кеткен боюнча ошо менен кечке жүрүшөт дагы. Анан беттерин күйгүзүп алышат. Ал туура эмес. Эрте менен чыгып аткан убакта бетине SPF крем койгондон кийин жарым сааттан кийин чыгыш керек. Себеп дегенде жарым сааттын ичинде ошол күндөн сактоочу камелери иштеп баштайт, каражаттар иштеп баштайт дагы. 3 саат сайын жаңылап туруш керек. Эгерде сиз ошо эрте менен чыгып бир күн тийбеген жерге кирип кетке турган болсоңуз, кечинде чыгып атканда сөзсүз коюп чыгыңыз. Өзү күндүн аябай катуу ысыган табы күндүзгү 11-ден кечки 4-кө чейин өттү. Катуу ысыйт, ошол убакта аябай этият болуңуздар. Анан дагы айтып кетчү нерсебиз, мына азыр көл сезону башталды. Күндү нурунан бетиңиз демес, денеңиздер дагы жакшы SPF кремдер менен сактаңыздар. Бул крем масканы ушул боюнча коюбуз дагы жуубайбыз. Башка маскалардан өзгөчөлүгү жуубай коюп кое беребиз дагы. Себеп дегенде бул өтө терең сиңип жакшы натыйжасын берет. Бул процедураны каалоочулар болсо, ушу бет терилери куруп аткан болсо, бизге келип 4 күн бою катарынан алып койсоңуздар аябай сонун жыйынтык болот да, бетиңиздер аябай жакшы нымдалып турат. Ушуну менен көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер ден соолук программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн биз ич өткөк диарея оорусу жөнүндө сүйлөшүп, маалымат берип жатабыз. Маегибизге кайрылып кетсек, мына ушул ич өткөктүн дагы бир себеби десек болот. Бүгүнкү күндө мөмө жемиштер аябай көп, анан ошол мөмө жемишке химикаттар көп кошулгандыктан дагы пайда болот деген маалыматты окуп калдым. Бул боюнча эмнени айта алдыңыздар? Мөмө жемиштерге негизинен өзү азыр ошо угундай коркунучтуу айлардан уже өтүп кеттик. Июлдун аягы болуп уже август болуп атат. Бул деген өзүнүн мөмө жемиштердин убактысы келип ушуп жеткенге, айрыкча дарбыз коондор, анан жакында уже жүзүм дагы башка мөмө чөмөлөр пушат. Негизи ошо химикатка отравление болгон болсо, именно химикаттан отравлениясы ошо ич өткөгүнүн эле белгилеринде болуп келет. Бул албетте ичи өтөт, андан кийин кусат, анан дене табы организмге карап көтөрүлүшү мүмкүн, же болбосо алсырап жатып калышы мүмкүн. Негизги эле эми ошо химикатты көп кошулмасынан пайда болгон мөмө чөмөнү жеп алгандан өзү Кудай сактасын. Бул деген сөз нар жактан, жогорку жактан ошо эпидконтроль болуш керек да бул мөмө чөмөлөрдүн ортосунда. Анан кийин өзү деле мисалы майда дарбыз пушуп атса, ата эне деле ойлонуп алат да майда кайдагы дарбыз депчи. Ошондуктан дагы мөмө чөмөнү деле тандоодо бул ата энеден көп нерсе зависит этет. Кыш учурунда дагы көзгө көрүнбөгөн бизде жок мөмө чөмөлөр пайда болсо, ошону эмнегедир бир кызыгуу менен алып жейбиз да, элде жок деп. Бул деген нерсе жок болуш керек, анткени андай мөмө кандай шарт менен келип атат, кандай шарт менен сенин колуңа түштү, кандай болуп келди, ушул суроону чоң суроо кылып бериш керек. Негизи эле азыр эми дарбыз коондордун мөмө чөмө пыша турган убакыт башталды. Муну жээрден алдында албетте туура жууп, туура сактоо менен гана колдонуш керек. Негизи ошо химикаттарды иштеткендер негизи эле өзү күчтүү апа болсо, күчтүү мындай практикасына көп нерселерди түшүнүп калган апа болсо бир көрө эле билет да, бул дары менен пайда болуптур, жебегиле эле балдарым деп коет да. Жакшы, жерде толуктап коеюнчу мен. Ушул жерде мен айткым келет эле, пищевое отравление да, бул тамак аш менен отравление менен диарея бул эки башка нерсе. Пищевое отравление деген бул тамак аш ууланып калат деген сөз да, например. Ооба, тамак аштан ууланып калат. Ууланып калат. Бул, например, күн ысыкта калып кетти, холодильникка сактабай койдук да, например, бир же бир-эки күн холодильникка сакталып кайра ысытып жеп атканда ошол учурда. Бул учурда көбүнчө биз лечение кылып аткан учурда диарея деп эле токтоп калышпаш керек. Бул жерде врачка алып барыш керек. Бул жерде биз ашказанды жуудуруш керекпиз да. Ошо ууланткан тамак акыркы прям капляска чейин ашказандан чыгып кетиш керек. Хоть бала кусту ичип өтсө дагы. Ушун унутпаш керек. А вот диареяда ал башка нерсе. Баягы жуулбаган мөмө жемиштен келип чыккан ал башка нерсе. Жакшы. Кийинки суроо теле көрүүчүдөн келиптир. Саламатсыздарбы? Жашым 32 дейт, мындан 4 жыл мурда дейт.
Шо мөмө жемиштен уланып, дейді, шо аябай қиналған болчын, дейді, ичим өткен болчын, дейді. Азыр ошондон бери, дейді, ар дайым ичим өткеле, дейді, да. Эмне қылышым керек, қандай кеңеш бересіздер, деген сұрақ алдырды, да. Мына ушундай қалып кетиши мүмкін бе, негізі? Жоқ, қалып кетпеші мүмкін. Бұл жерде, значит, идет, здесь полный обследование қылыныш керек. Бұл жерде ферментативная способность деп қойыз. Бұл біздің өз-өзінің организміз нормада тамақ сіңе тұрған ферменттер іштеп шығарады. Бактериялар бар, нормада бактериялар бар кишечникте. Осы бактерияларды изілдеш керек. Бұл жерде анализдер тапшырыш керек, обязательно врачқа барып көрініш керек. Бұл ошол орудан мен қалып кетті деген сөз болуы керек. Бұл врачқа қайрадан қайрылып, гастроэнтерологқа қайрылыш керек, обязательно полный обследование алыныш керек. Саламастар, бұл мен үш балам бар дейді. Балдарым ішіп өтіп қалған дәрілі, мен линия қысым алыш берем дейді. Дарқана ашырқа парып ошоны берем. Себеп дегенде, баланың ұшыл бірегі күн ішіп өткенден кейін балдарым алсырай баштайды дейді. Ошоны үшін ал ішіп өткенін тоқтату мақсатында ошоны берем дейді. Бұл негізі туралы ошол учурда дейді. Мысалы, қарыған кишилерге деле ошол алып кетпесин деп, батыл ошол линекстің чоңдорго арналган түрүн алып келип беребиз деген суроо калтырыптыр да. Жок, суроо калтырыптыр. Негізі бұл ошо пребиотик, пробиотиктер ичөткөнгө өтө сонун жардам берет. Мисалы, дозировкасын, дозасын туура санап, туура өлчөп берген учурда. Анан ошогунун негизинде булар ошого ичөткөктү токтотуп калган учурдан кийин да кошумча баягы эле айтып аткан температура кусканы пайда болуп кошумчалабаса, анда үй шартында карай берсе болот. Анан кийин үч балама тең берем деген, бул эми уже баягы бирди төлөгөндө, биринчисин төлөгөндө педиатрга кайрылышы берет, сурашы берет, анан уже биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү төлөгөндө уже өздөрү да педиатр болуп калат да. Бирок үй шартында өз алдынча балдарды дарылоо дагы бул туура эмес болуп эсептелет да. Негизи эле өзү ушу адистен бир оз кеңеш сурап койгон жакшы. Анан чоң адамдарга деле бул ушу пробиотик, пребиотиктердин түрлөрү, эми алардын атын атоонун кереги жок. Негизи ичөткөктө булар прямое показание сөзсүз түрдө кошуп жазабыз да бул дарылардын негизинен лечениясында. Туура эле берип жатат. Жакшы, кийинки суроо. Саламастарбы. Мен азыр чоң кызым 6га чыгып калды дейт. Ошол 1ге чыкканда дейт, ичөтүп ооруп калган жай эмес келинде дейт. Анан дарыга ооруканага жаткырдык, дарыладык бир нече жолу. Антибиотиктер да таасир бербей койду дейт. Анан кийин бир аз эле температурасы түшкөндөн кийин үйгө алып келип, биз ошо суу арыктын боюнда өскөн эле бакажал бракты кайнатып бергенбиз дейт. Ошодон кийин ичи токтоп калган дейт. Бумуга бакажал бырактын кандай пайдасы бар, анын курамы кандай деген суроону калтырыптыр да. Внедорожник. Бакажал бырактын негизи народный медицинада көп ооруларга колдонулат. Бакажал бырактын ошо касиети дагы көп народный медицинага такала турган болсок, анан негизинде ошо температурасы түшпөй үйгө алып чыккан негизинде врач деле температурасы менен үйгө чыгарбайт да. Бул дегенибиз баягы Гиппократтын антын алганбыз, сөзсүз түрдө ошо аягына чейин баланы карай турган ант алганбыз да. Анан бул кандай шарт менен чыгып кетти? Эми негизи ошо бакажал бырактындагы касиети антибактериалдык жана противовоспалительный касиети өтө чоң. Бул апа менин оюмча туура колдонгон ошо бакажал быракты, ошол негизинде баласын айыктырып алган. Жакшы, ичөткөк оорусуна кабылганда балдардын организми алсыз болот. Бул учурда мисалы арыктап, баштары чоңоюп, анан иммунитети да алсыз болуп калат да. Анан башка ооруларга бат чалдырып калбаш үчүн ата эненин ою ушул баламдын организми батыраак калыбына келсе экен деп ойлошот да. Кантип караш керек? Кийин дагы ошол оору кайталанып калбаш үчүн, же болбосо башка оорун жуктуруп албаш үчүн. Өзү негизи эле аскандуулук рахит оорусу бул энеден балага өтүүчү оорулардын бири да. Рахит деген себеби ошо боюнда бар учурунда эне толук витаминдер менен жеп ошол 9 айды жакшы өткөзбөгөн. Аскандуулук дагы бул энеден балага өтүүчү оорулардын бири. Аны профилактика кылыш керек. Сөзсүз түрдө баланын гемоглобин текшерип, анан ошо рахит оорусунун белгилери болот. Ошо белгилерди врач толугу менен педиатр көрүп, анан
апасы менен маек өтүп, ошого керектүү дары-дармектерди жазып бериш керек. Анан сырткарыдагы ошого анемиянын деле асканддуулуктун да түрлөрү бар. Железо дефицитная анемия деп, фолиевая дефицитная анемия. Ушул анемиянын түрлөрүнө карап, анан дарыны ичиш керек да. Баланын гемоглобини туура норматив менен бирдей болуп, анан рахит оорусу менен ооруган болсо, бул бала эч убакта ичи да өтпөшү мүмкүн, анткени иммунитети жакшы иштейт. Бул бала салмагын жакшы кошуп садиктерге да барган учурда, мектепке да барган учурда өзүн жакшы алып жүрөт. Анан аз кандуулук менен рахит менен ооруган балдар адис кошумчалыкта кетет. Булар сөзсүз түрдө ушу эми көп кездешет да, көп келишет педиатрга даттанып, жөтөлүп келишет, ич өтүп келишет, дагы бир кандайдыр симптомдор менен келишип берет. Негизи ушу балдар көп ооруга чалдыгат. Муну сөзсүз түрдө туура профилактика кылыш керек. Анан кийин менден көп телефондон сурашат, кандай витаминдерди ичишим керек, кандай беришим керек. Биз телефондо даже баланы бир көрө эле бул витамин жакшы деп бере албайбыз. Сөз түрдө бала уйкусу кандай, бала 6 айдын ичинде канча жолу ооруду, канча жолу гемоглобин тапшырды, ичи канча жолу өттү, жашоосундагы болуп өткөн нерсенин бардыгын сурап, анан сөз түрдө витамин ичкен баланын ЖКТ ичегиси жакшы болуш керек. Если балада жакында эле диарея менен ооруган болсо, буга сразу витамин жазыштын кереги жок. Же болбосо баланын ичи катып, запор менен ооруп жаткан болсо, бул учурда да витаминди жазып берүү, же болбосо железо препараттар жазып берүү бул да туура эмес. Анткени витаминдер дагы именно ошо уникелүү ичегиде, жоон ичегиде сиңет. Ошондуктан тут только педиатрдын кеңеши менен гана витаминдерди ичиш керек. Анан негизги иммунитетти көтөрүүчү эң жакшы шарт, эң жакшы өбөлгө бул айлана чөйрө, анан кийин туура тамактануу, таза аба, туура полноценный тамактануу. Ушунун негизинде иммунитет сонун көтөрүлөт. Жакшы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Умида Кудайбердиева, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын жандандыруу бөлүмүнүн башчысы, жана ошондой эле кийинки коногубуз Элинура Жумашева, Санжар Данияров атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык илим изилдөө жана кайра даярдоо академиясынын окутуучусу, педиатр дарыгер болду. Сиздерге рахмат айтабыз, атайын убакыт бөлүп жалпы телекөрүүчүлөргө жакшы маалыматтарды айтып бердиңиздер. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун, оорук сыркоодон алыс болуңуздар. Ушун менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.